Araван районунун Санталат Юсупова айыл аймагында 28 миң калк жашайт. Бул айыл аймактан 5 ноябрда өтүүчү жергиликтүү курултайга 150 делегат барышы керек. Учурда алардын дээрлик көпчүлүгү анык болуп калды. Ал эми бүгүнкү жыйында 6500 калкы бар Эрке Кашка айылынан 35 делегат дайындалды. Мен дагы şu делегатка эл мени дагы сайлады. Şunun içinden birlik ailenden 35 delegat sayladık da hazır sayılıp ucu kolga salıp el razıçılığını bildirdi bizge. Kuda kalasa şu cerge barıp kaçak şimdi şu yeldin birlik ailenin içindeki kemçiliklerden bizge birinci oranda mektep gerek. Orta mektep kıvasak bu etti. Yüzde o 2000 kançam mektep bilmesi 3. simende oku atattı. Bir mektep. 3000 yıl yaşayarken gel asfaltsız yatatta çağda. Şunu nime kılavuz. Жыйынга келген жарандар делегаттар татыктуу адилет шайланганын билдиришти. Алардын айтымында делегаттарды айылдагы 12 көчөнүн аксакалдарынан жана активдүү жарандардан дайындашты. Эми бул делегаттар айыл өкмөттөгү билим берүү, жол маселелерин жеткиришет деп ишенип турушат. Айыл өздөрү маалда комитеттер бардыгы болуп элди ичинен эсте көзгө көрүнгөн karan asiratadan adamdır taldı batat. Şurada her bir mahalleden, köçeden üçte adamdan kalıp bizi ayılın, Erke Kaşka ayılından 35'te delegat şaylanır. Mahalleden, liderlerde cahşı işteyimin diye zaranlar tanılaşıp tartıptı diye göçüz yaptı. Çok oluştu. Cahşı oluyor. Yani bizde ağzı birinci oranda bizi ayıl hükümette mehtep destekler yetişsiz. Okuyduğum baldar köp, mektep sınıf, mektepler azdı. Onun için bizge birinci oranda o mektepte, mektep can, mektep kuru maksat, o şuna süleş gerekti, bazar anakılış yaptı. Ал эми жергиликтүү курултайларга делегаттарды тандоо иштерин уюштуруу милдети жергиликтүү кеңештин төрагаларына жүктөлгөн. Алар уюштуруу иштерин гана аткарып, делегат тандоонун ички регламентине киришишпейт. Мына пандемиктен баштап 17-18-чи мына бүгүн 3-чү күн курултайды өткөрүп атабыз. Бүгүн Эрке Кашка айыл чогултканбыз. Биз ошо жумуш топ элди чогултуп, азыр мына протоколун кылып элди багы немесин түшүндүрүп айттык. Делегат кимдер болуш керек, жашы канчада кимдер болуш керек, анын негизги максаты неме, ошолор полный айтып чыктык. Азыр делегатты элдер өзү регламент түшүндүрүп коюбуз да. Элдер азыр өздөрү неме кылышып атышат? Шайлап атышат, маала бөлүп. Белгилей кетсек, учурда жер жерлерде курултайга делегаттарды дайындоо иштери жүрүп жатат. Азыр алар ар бир айылдан шайланышууда. Бул делегаттар 5 ноябрда жергиликтүү курултайга чогулуп, 25 ноябрда өтүүчү элдик курултайга ар бир айыл аймактан 2 гана делегат тандашат. Сыймык Марат уулу, Уран Адишев, ЛТР, Ош облусу. Жыйында дагы делегаттарды шайлоо